Башынан баштап эле ушу эмне эле болуп атасың деп, ушу мен постоянно эле ушу нерв болуп эле эметип турчу эмес белем. Ошонун баарынын себеби бар болчу. Мындан башка да үч кылмышым бар болчу, эч кимге айткан эмесмин. Тоже ушундайбы? Качан окуйгун, кайсы жылдары? Эң биринчиси Эркайым кичинекей кезинде болгон. Кылган нерсем дайыма чыкпай эле, ушинтип эле жүрдүм го, көрдүңүз го. Ооба. Мунун баары эми лучше менден угуңуз, апа, кечирип коюңуз. Ушундай болуп калды. Мен ушу убагында кармана албай ушу баары бир жазамды алышым керек, Кудай көрүп турат да, кое бербейт экен да. Булчу ичимде жүрүп, уже башымдын ичи болбой калган да. Ошондо эле билдирип, ошондой жооп бербейт белең анан? Жооп берем эми, апа, эми жооп берем. Сен кандайсың, ай, ошо бирөөнү эметкенден кийин кайра токтобойт белең? Эмне болдуң сага? Апа, ушундай өзүм мен тышкы кебетем эле калбаса, ичимдин баары жок болуп кеткен. Апам айтып бердиби? Эмнени? Айткан жок. Айткан жок. Мирза, менин кылмыштарым бар болчу, мен жашырып жүргөн, билесиңби? Ушу постоянно эле нерв болуп эле, баш ооруп эле, ушинтип эле өзүмдү өзүм таба албай эле, ушинтип эле кыжаалат болобуз, билесиң да эми сен. Ооба. Билем, Мирза, чын. Мен тазаланып чыгайын, балдарыма залакасы тие электе, ушу мен лучше өзүм менен өзүм жазамды алып, тазаланып чыгайын. Мирза, ойлобой, өмүр бою кетип калат деп мен ыйлабачы, жаным, ыйлабачы. Мынтип эметпе, жүрөгүңдү эзе бербе, болобу? Күчтүү бол. Бирок мен ушу Суу ичесиң? Жок, мен өзүм оозуман айткым келип атат, Мирза. Эмне? Менин үч кылмышым бар болчу жашырып жүргөн. Баары тең экспертизадан өткөн, чыккан, бүт баары тең, Мирза. Экспертиза дайындалган, бүт баары менен, ДНК менен бүт баары тастыкталган. Менчи, Мирза, ошо жашырып жүрүп эле, эч кимге, мен уже башымдын ичиндечи. Ооба, башым ооруйт дейчи. Болбой калган да. Мынакей, мен азыр бүт эметтим да. Эми мен азыр түрмөдөмүн мына, бирок мен өзүмдү жеңил сезип атам. Жан, кечирип койчу. Өзүмдүн колумду өзүм карай албай, бетимди карай албай, ушинтип эле жүрдүм да, Мирза. Ишенесиңби? Өзүңөр деле байкачу элеңер го. Же тамактын даамын билбей, же жашоонун баркын билбей эле. Жок, ушу бизге Кан кое бербейт, Мирза, билесиңби? Кан эч качан кое бербейт. Көк машинаны айдап жүргөндө, Мирза, билесиңби, бир жолу мен би анда ошо эркегим кичинекей болчу канча деле. Свитерим бар болчу, билесиңби, новогодний. Билбейм, эстей албай койдум. Анан деген вельвет шым кийчү эмес белем бир убактардачы, кара вельвет шым кийип, анан кийин топурак чаң болуп келип, баткак болуп келгенде эле эмне болду, машинам тыгылып калды депчи. Ошону айттым, мен эстей албай койдум. Мирза, мунун баары теңчи, сен мени карасаң, мен мынакей чындап аракет кылдым, дальше жашай берейин депчи. Пока тазаланып чыкмайынча мен сен, балким, сенден же балдардан, ушулардан чыгарып салбасын депчи Кудай, Мирза. Бирөөнүн өмүрү деген ончо эмес да. Мен кечирип Эмнеге кылдың ошону? Эмнеге кылдың? Сен билесиң, э? Мен ушинтип эле, ушундай эле кыжаалат болдум. Мирза, сен алтынсың. Оор жумушка иштебе. Мамыкага кирейин дегем, кечээ иштебей калдым. Комасың. Баары жакшы болот. Самое главное, жукуң түшүрбөй. Айт, адвокат жалдай десең, жалдай берсең. Жок, Мирза. Кайсы моментте болду ошол? Ошо 2011. Баягы ак машинаны алганбыз, билесиңби? Ооба. Анан аны айдап жүрүп, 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 анан кийин деген алмашканбыз, билесиңби, Мерседеске. Мен токтогулда болчумун. Ооба, сен токтогулда болчусуң. Мирза, кан кое бербейт экен, мен аракет кылдым. Мен кантип ушунча жылдан бери мен өзүмдү өзүм күзгүдөн караган сайын сени колуң карып, просто кабыл алгылачы, мен тазаланып чыгайын деп. Чыгарат дейсиң го. Чыгабыз, чыгабыз, чыгабыз. Бул иш бүтөт, ушул бойдон калып калбайт. Мирза, просто кабыл алгылачы, мен кечиргиле. Туугандардан апаман өзүм нерсе. Жүрөгүңдү тынчтандыр, бери карачы, жүрөгүңдү тынчтандыр, өзүңдү өзүң карма. Үч факты боюнчачы сиз эме кылып, азыр жүрөгүңөрдү эме кылып, ошону кабыл алгыла, апа. Мен биринчи ошо тиги көк машина менен башталган да меникичи. Таксовать этчү эмес белем, ошондо болуп кеткен. ЖД вокзал жактан, инфекционный больница жактан клиент кыз түшүп, ошо алып барып, тээ өйдө жака, Байтиктин өйдө ары жагында поле га таштап кеткен болчумун, апа. Андан кийинкиси болсо, муну деген силер үйгө барып, Нуриза эс алып эметкенден кийин акырын айтып берип коюңузчу. Мен подробностун айта алган жокмун. Биринчиси ошо, экинчиси кайсы? Экинчиси деген баягы Мерседести айдап жүргөндө болгон, апа, экөө дагы болуп кеткен. Андан азыркы 14-жылкы сеники эмеспи? Кайсы? 14-жылкы жанагы Солянованын. Меники. Аны сен калыбызды каерден таап жүрөсүң? Ал деген тетиги чоңдор менен жүргөн эмес, сага кайдан түшүп калды? Таксиге деп отурган болчу. Чөнтөгүндө акчасы бар болчу экен, апа. Бир пачка. Ошо акчанын айынан ушундай болуп калды. Акчасын алам деппи? Мындай кагазга оролгон акча болчу, мен аны билген эмесмин чын эле. Кандай, эмне экенинчи. Ал акчасын алып кызды таштап кеттиң. Ал акчасын эмне кылдың? Көргөн жок элек. Үйгө эле майда чүйдө болот. Ошол ЖД вокзалдагы, анан ошол элеппи? Анан могу кыз үчөөбү? Жок, дагы бирөө бар да. Ал башка, ал жөнүндө телевизорго чыккан эмес. Мен мына азыр биякта отурам го. Ошол экилердин баары тең жакка чыгып, мындай туугандар кечирбесе дагы, мен өзүмдүн өмүрүмдү алып эметишим керек. Мен, апа, жазамды алып чыгайын да, апа, сиз сурай берчү эмес белеңиз? Ошондо эле айтсаң болбойбу? Балам, эмне эле болуп атасың деп сурай берчү эмес белеңиз? А мен колумду жуусам же колум тазаланбайт. Айылды Салматтоо менен сүйлөшүп, баасын чыгарып сатып, бир тыйынын коротпой берсин силерге. Ага бир нерсе ачып алгыла. Магазин же бир неме. Айылга барбагыла. Айылда.